Назгүл, мен Өзгөн районунан келдим. Мен ушу Келечек корпоративдин YouTube каналынан көрүп калып, ушул жерге келип, аргенден корпоратив жөнүндө маалымат алып, консультация алып, Эламандын өзүнө дагы жолугуп, Эламандан дагы алып, баарын түшүнгөндөн кийин мен убакытты кетирбей эле, сразу эле ошол күнүнүн эртеси эле келип, очередь ке туруп кеткем. Ушул корпоративдин шарттары менин шартыма туура келди. Мен мындан мурун Бишкек шаарында квартирада жашачумун. Азыр ошол квартирага төлөгөн акчаны өзүмдүн үйүмө төлөгөнүм туура келип атат да мага, менин шартыма. Азыр 5 ай мурун жазылганмын. Азыр очередь им келип, ушу Киркомстромдон ушул үйдү алдым. 2 миллионго жазылдым эле. Азыр айына 14,5дан туура келет. Туугандарым тараптан ишенбегендер болду. Анан мен келип, бул жерди көргөндөн кийин, Эламандан консультация алгандан кийин мен ишендим да. Атам деле ошол Ютубтан көргөндөн кийин атам деле ошондой эле ишенди, ата энем делечи. Анан келип, бул жерге жолуккандан кийин мен ишендим. Менден уккандар ишенбей, сен алгандан кийин анан ишенебиз дегендер болду. Эми мени көрдүңүздөр, мени алганымды баары эме көрөт да. Эми алдым бүгүн. Эми ошолорду дагы бул жерге чакырам да. Үй менин аныма өттү, мага оформление болду, бирок ушул 10 жыл төлөп бүткүчөктү ушул арестте турат да ушул жакта. Мен ушу Келечек кооперативинин жалпы жамаатына, Эламанга, Нурлан байкеге, Аргенге ыраазычылыгымды билдирип, рахматымды, чоң рахматымды айтам.